Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Биз бүгүн Ноокаттын Калдай айылына келдик. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкан агабыздан, Алимбек абадан бир үч арашан кочкорлор чыгат экен. Чоң кочкорлордун бүгүнкү чыгарылышта сиздерге жакшы бир маалыматын берели. Эгерде бир уруктуга жакшы кочкорлор издеген болсоңуздар, сандан сапатка өтүү максатында чоң кочкорлорду издегендер көрсөңүздөр болот экен. Бул чыгарылышта ушул таза дыйканчылык бир толук маалыматын берели. Анда чыгарылышты баштасак. Алимбек аба, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңчө, жакшы, тынчсың? Тынч, шүгүр, тынч. Кочкорлорду сатууга чыгардыңыз. Кудай кааласа, мына ушу, урматтуу жамаат, ушул үч кочкорум бар, ушуну сатууга чыгарайын деп ушу баланы чакырдым. Мына үчөө тең, кудай кааласа, жазга мына ушу төрт тишке жарып атат. Жазга төрт тиш. Кудай кааласа, мына. Породасы арашан. Породасы арашан. Арашандар, а? Бишкектен келген кочкорлор. Бишкектен келген. Ооба. Өзүңүзгө эсебинде эми дыйканчылык да? Ооба, азырынча дыйканчылык. Дыйканчылык. Өзүм Бакканыңызга көп болдубу? Койлорго койдум буутка. Былтыр ошо козулары бар. Эми ар кандай түштү, карасы түштү, сарысы түштү, кызылы түштү. Кудайга шүгүр. Ошондо азыр кочкор жазга төрт тиш болуп атабы? Төрт тиш болду мына. Төрт тиш. Жакшы. Төрт тиш, кудай кааласа. Бою канча чыгат, бою? Боюшу бирге таталап калат, 90-95. 1 метрге жакын чыгып калат, а? Кудай кааласа. Тактан кулактарын бир жакшылап көрсөтөйүн. Кулактары Тишин ачтырабы? 20 бар, кудай кааласа. Кулактары 20 сантиметрге жакындап калат, а? Кудай кааласа. 20 дейм эми. Тишин ачсаңыз болобу? Тиши. Так. Өтө төрт тиши жерде. Жартат экен. Төрт тишке өтүп атат экен. Үчөө тең. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы, кудай кааласа. Мына бул эки кочкордун дагы азыр маалыматын беребиз. Бир аркаларын жакшы нарак бастырыңчы. Ден соолугу баары жакшы. Мынакей, буйруктарын караңыздар. Мына кудай кааласа, урукта деген, багам деген журттар болсо, көрүңүздөр. Бул кочкорлорду выставкаларга алып чыктыңызбы негизи? Жок, алып чыга элекмин. Алып чыга элексизби? Өзү быйыл Зулпиев боюнча болот экен негизи дагы. Ушу март айында болот дейт эми. Ноорузга жакын болот деген немелер бар. Эгерде алып чыксаңыз, буюрса, жакшы бир жетишкендиктерге жетишесиз. Бул кочкорлор чоң экен негизи. Бойлору да метрге жакшы. жакын. Төрт тишке жайып атат. Төрт тишке өтүп атат, а? Кудай кааласа. Жакшы. Кочкордун баасын айтабызбы эми? Баасын айтсамбы, келишим баа айтсам деген. Бир Келишим баа деп турам эми, кудай кааласа. Келишим баа. Келип, короңузга келип соодалашсын, а? Кандай дейсиз, аба? Ошондой. Колуңузду кармап, кочкордун Көзү менен көрүп Ооба. баалашса. Ошол. Арашан кочкордун фанаттары мындай бир сандан сапатка өткөн чоң кочкорлорду алам дегендер келип, колуңузду кармап соодалашсын, бааны берсин. Кандай дейсиз? Туура эле. Көзү менен көрүп алган жакшы да. Ооба. Келишим баа. Анда муну байлап кое бересиз, а, портердин жанына. Майли. Мынакей, туугандар. Үч кочкор. Биринен өтүп бири сындуу чоң кочкорлор. Качан дейт го, бул ден соолуктары баары жакшы. Жакшы, кудай. Жеп ичиши баары жакшы, а? Жейт, ооба. Бул экинчиси мына. Экинчиси мына. Каштан деген. Бунун бою деле ошол Ооба, бала бир бою бирдей. Бою бирдей эле экен, а? Ооба. Бою бирдей. Бул да төрт тишпи? Ооба. Жашы бирдей. Жашы бирдей. Бунун тишин көрөлү, а, бир, а? Бунун кулагы бир аз узунураак да негизи. Жаныбар. Жети. Ачыңызчы ана. Башта кымырам. Мына бул да ошол. Төрт тишке өтүптүр. Өтүп атат мына. Экинчи номерде кочкор мына. Буйруктарын көрүңүздөр. Айландырып көрсөтөйүнчү. Бунун куйругу өзгөчө экен, а? Ооба. Куйругу жакшы экен. Кулактары дагы узунураак. Тур. Булар көптөн бери чыга элек окшойт. Ошо кече уутта, ушу декабрда киргизгем да. А, жакшы. Экинчи номерди байлап коеруң, аксакал. Байлап коеруң ордуна эле. Баасы келишим бар экен. Мынанча деп айтсам деле элден ар кандай сөз чыгат экен негизи. Ошого бир келишип көрсөңүздөр болот экен. Келип соодалашып, чоң кочкорлор экен негизи. А, үчүнчү номердеги. Бул дагы жоон экен а негизи, а? Сүрү дагы өзгөчө мынакей. Жаныбар. Көрдүңүздөр. Мында тишин көрөйлүбү? Көр. Ачыңчы. А, бул бир аз жашыраак экен. Жаш бул. Жашыраак экен. Ооба. Жашыраак экен. Так. Ошондон алма койгом да кубутка. А, өзүнүн эле ушул кашек койлорго эле. Өзү жайдары койлор. Жайдары койлорго. А. Кудайга шүгүр, төл берди. Төл бердиби, жакшы? Жакшы. Кызылы, карасы, сарысы туулду. Окшоштуруп койду. Үчөө, төртөө эгиздүү экиден. Мунун бою канча чыгат? Бул кызына ушу бирге таталап ушу 95ке барат да. 95ке барат, а? Барат, кудай кааласа. Бойлору жакшы. Нарак жетиленчи өзүңүз. Аркасын бир көрсөтүп берем дагы. Мына. Буйруктарын көрүңүздөр. Кочкорлор биринен өтүп бири чырайлуу экен негизи, баарынын сыны өзгөчө. Баалары келишим баа. Анда, аксакал, бүгүнкү чыгарылышты соңуна чыгарабыз. Кочкорлордун маалыматын бердик. Дагы бир биз бере албаган суроолор болсо, өзүңүздөн кеңири сурап, неме, маалыматын сурайт, а? Анан арашан кочкорлордун дагы клиенттери өтө көп негизи. Соодалашып бир жакшы сатып алыңыз анда, соодаңызга береке.